Туугандар, ассалому алейкум! Мынакей, бүгүн биз метро Беляевадабыз, Хижама Прого келдик. Бул жерде кытай элдик лечениясы менен гайморит, грыжа жана окшогон башка ооруларды сонун кылып айыктырып жөнөтөт экен. Туугандар, жүрүңүздөр, анда сиздерден толук маалымат алып берели. Бул кытай элдик медицинасы, народный медицина десе да болот. 3 күндүн ичинде гайморитти 100% кепилдик менен лечение кылып дарылайбыз. Баасы 12 000 сом. Сиздердин каналыңыздардан көрүп келген пациенттерге, клиенттерге 2000 сом скидка кылып, 10 000 сомго лечение кылып беребиз. Гайморитти. Гайморитти. Бул жерде фитобочка, массаж, хижама, хижамага банкасы дагы ошол акчага келет экен. Туугандар, ошонун баары болуп болгону 3000 рубль экен. Эгерде биздин каналдын атынан келе турган болсоңуздар, 2,5 миңге кылып берет экен. Туугандар, 500 рубль скидка кылып. Кошумча маалыматтарды көрсөтүлгөн номерлерге чалып дагы алсаңыздар болот. Туугандар, ассалому алейкум! Орозонун ыйык айында, буюрса, бүгүн сиздерге сонун видео тартуулаганы турабыз. Аркадагы 10 AirPods'ту бүгүн көчөдөн көрүп калган биздин подписчиктерге белекке бермекчибиз. Андыктан видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар, бул AirPods'тор кимге насип этет болду экен. Жүрүңүздөр, анда кеттик. Азыр көрөбүз, көчөдөн таксист биздин да жердештер таанып калып, биздин каналга подписан болсо, ошолорго беребиз, орозо кармагандарга беребиз. Кыскасы, видеонун акырына чейин көрүп туруңуздар, туугандар. Өтө кызык, өтө сонун ролик болот. Кеттик анда. Биздин биринчи катталуучубуз чыкты окшойт уже, а? Салам алейкум, братан, кандайсыз? Ва алейкум ассалам. Жаңы эле историяңызды көрдүм эле. Жана наушник неме кылып атабыз дегенби? Ооба. Ай, молодцы, молодцы. Иштер жакшыбы? Молодцы, ошо бизди таанып, биздин каналга катталгандарга ошо бизден наушник подарок этели деп атканбыз атайын орозонун күнүндөчү. Биздин каналга катталуусуң да. Ооба. Стористи көрүп келатасың. Ай, молодец. Наушнигин берин, наушнигин бер. Микрофонду кармап турайын мен. Наушник чехолу менен. Как раз керек болот эле. Болду. Ишиңе ийгилик. Силерге ийгилик. Всё, кеттик, туугандар. Дальше улантабыз. Мынакей, туугандар, буюрса, биринчи биздин катталуучубуз сүйүнгөн бойдон кетти, наушникти алып алып. Азыр речной вокзалга жөнөдүк. Речной вокзалга барып, ошол жерде автобустар аябай көп турат. Биздин кыргыз байкелер болсо, машина ошол автобус айдаган. Ошолардын дагы орозо кармап атабы, кандай иштеп атат, ошоларга дагы барып бирден наушник подарок этип келели. Сүйүнүп калсын орозонун күнүндө. Кеттик анда. Бүгүнкү биздин видеобузга спонсор болгон Кыялбек инибизге терең ыраазычылык. 5 наушникти Нургазы байке менин атыман дагы ушул ролигиңизге спонсор катары элдерге подарок этип коюңузчу деди эле. Ошол жигитке терең ыраазычылык, туугандар. Эгерде ушундай наушник керек боло турган болсо, телефон номери Кыялбек наушник деп туруп, могу жерге WhatsApp номерин калтырып коебуз. Чалып ушундай наушниктер керек болсо ала бересиздер, туугандар. Өзүбүз лично проверять этип көрдүк. Реплика болсо дагы өтө жакшы качествода, туугандар. Биздин көрөрмандар иштетип көргөндөн кийин дагы сөзсүз түрдө комментарийсин калтырат буюрса биздин видеолордун астына. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول. Азыр речной вокзалга келдик. Карап көрсөк, такыр эле биздин кыргыз байкелер жокко дейм. Же азырча келе элекпи бул жака? Издештирип атабыз, эгер азыр чыгып калса, буюрса, наушнигин беребиз. Мухаммад, атайта биссалами вал худа, Мухаммад, хабиби. Азыр бир жакшы жана антип орозого подарка даярдап, подарка берип жүрөт элек да. Кыргыз ошо акелер болсо орозо кармаган депчи. Ошого сизди кыргызбы, кыргыз эмеспи деп ошого неме кылып атканым. Сиз кайттыңызбы? Болду. Ошого сизди камерага тартып подаркабызды берип коелу. Камера. Жок, жөн эле орозодо подарок берип атабыз деп эле наушник, AirPodsторду берип атабыз. Биякта. Жок, ошо кыргыз эч ким жок экен да, ошого неме кылып аткан. Бүгүн выходной алат. Баткендин каягынан болосуз? Лейлектен. Аман, камерага түшпөсөңүз эми сизге битте AirPods подарок эке. Орозого. Орозоңуз кабыл болсун. Болупту. Мынакей, урматтуу биздин көрүүчүлөр, биздин баткендик акебиз бир аз уялчагыраак экен, камерага түшпөй эле коеюн деп койду. Ошентсе да болбой подаркабызды бердик. Орозо экен как раз. Микрофонду сунганда неудобно болуп калды эми, камерага түшпөйм дегенден кийинчи. Угулдубу, угулбадыбы сөздөрү билбейм. Ошол, эгерде автобуста иштейм дей тургандар болсо, Долгопрудныйда ушундай өздөрүнүн немеси бар экен, точкасы, ошол жака барып заявка таштап, автобус айдап иштесе болот дейт, туугандар. Ушундай. Кеттик анда. Дальше издейли. Дальше издейбиз эми. Бүгүн выборго карата көчөдө эч ким жокпу же эмне болгон, билбейм. Кыргыз таксисттер деле жок, кыргыз дворниктер деле жок, автобус айдагандар деле жок. Кечээ күнү кайра кайра группадан келип атты эле, жана проверка катуу болуп атат экен выборго карата деп. حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد. Издегенде эч ким жок. Азыр курьер, дворниктерди таппай жүрөбүз. Азыр көчөдө эч ким жок го. Эмнеге деп тишина? Булар же кечинде охотага чыгабы курьерлер дагы? Азыр издеп издеп Шелково жака келип калдык. Көрөлүчү азыр могул жерден дагы бир эки жана курьерлерге эми берсек да, мындай керектүү адамдарга берели деп атабыз да. يا من ألفت قلوبا بالإسلام. Луи Виттонго тийип кетишпесин. Аккуратно жүрүшсүн, а? Луи Виттонго тийбей. Азыр табабыз эми, азыр издегенде курьер таппай атабыз, туугандар, ачык эле. Азыр Шелковский торговый центрдин ичине кирдик. Биздин кыргыздар же суук деп чыкпай койгонбу? Азыр ооз ачар болуп калайын деди. 6 болуп калыптыр. Азыр бир чайканага барып, чай пай ичип, ооз ачып алганча, анан кийин дальше улантабыз. Үшүп да калдык, эшикте күтүп тура бер. Всё, кеттик анда. يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد. Азыр жана курьерлерди издеп жүрүп көрүп калдым да. Могу орустардын культурасын карасаңар, маршрутка о жакта турат. Очередьти карап койгула, монтип турат. Карагылачы. А бизде, кечирип кой. Ош, Бишкекте жүрүп калсаң, мындай очередь каякта? Тебелеп тепсе кирип кете беришет го. Тот, кто орозо держит, у нас есть подарок, брат. Подарок? Как думаешь, что? Вот такие AirPods подарим, брат. Держи. Спасибо, брат. Дай Бог здоровья. Все, все. Работа нормально, да, брат? Все. А кыргызы нету у тебя знакомых здесь? Ребята работают вообще здесь? Да, вот там ребята в очереди стоят. А, все, сейчас тогда посмотрим. Все, удачи тебе, брат. Ассаламу алейкум, жигит. Кандай иштер, жакшыбы? Ден соолуктар? Иш жакшы болуп атабы? Биз кичине жана орозого деп бериле турган подаркалар бар эле ушу курьерлерге, көчөдө иштегендерге депчи. Сууктачы. Ошо подаркабызды берип койсок сага. Кандай дейсиң? Подарок эле. Ал курьерлер турат го. Я. Курьерлер. Курьерлер эми бердик, бере тургандарга бердик. Ошо жөн эле, жөн эле. Ошо. Махир, рахмат. Ооба. Алла ыраазы болсун. Ишиңер жакшыбы, самое главное, суукта кыйналбай эле. Качан келдиңер эле? 4 ай болуп калды. 4 ай. Курьерде иштеп атасыңарбы? Бир ай болуп калды курьер болуп иштеген. Канчанчы жыл болосуң? Каяктан болосуң? Жалал-Абадтан. Жалал-Абадтан, Кочкор Атадан. Өзүм да жердешим турбайбы, бул жакшы. Жакшы эле болуп атабы жумуш? Канча иштеп атасыңар деп, секрет болбосо? 4000 бар күнүнө. Күнүнө 4000 иштейсиңер. Жакшы да, силердики расход жок, физический иш, э? Зато всегда здоровый дегендей, э? Молодцы. Ушундай, туугандар, мынакей бүгүн биринчи кыргыз курьерибиз учурады, көрдүңүздөр, эшик суук, эч ким таппай, акырын айтып. Атың ким? Нуржигит. Нуржигит биздин кочкор аталык өзүбүздүн. Земляк экен, мындайча айтканда. Макул, Нуржигит, ишиңе ийгилик. Ооба, наушникти жакшылыкка иштет, сонун AirPods. Ушундай, туугандар, кеттик анда дальше. Дальше кеттик. Азыр барып ооз ачып алып, чайканадан, анан кийин дальше уланталы. Биздин кыргыздарга подарка берип аттык эле. Ошо курьерде иштеген, суукта иштеген биздин жердештерге депчи. Жок, кереги жок. Кереги жок. Кереги жок. Наушник иштетпейсиңерби? Жок, иштетпейм дагы. Кереги жок, а? Ладно. Аха, макул. Ийгилик сизге. Так, азыркы курьерибиз камераны көрүп уялдыбы же эмнеге кереги жок, жакшы түшүнбөдүк. Эми уже ооз ачарга бир аз кечигип, өзүбүз да үшүп калдык эле. Керек эмес деп албай койду, туугандар. Эми же корктубу, жанагы чужой эле бирөө жарым чыга калып эле, астыңан подарка деп эле эми коробка бере калса, коркосуң да эми бөтөн жерде. Ошондон неме болдубу, айтор, билбей калдык өзүбүздөр. Азыр барып ооз ачалы, анан кийин дальше улантабыз, туугандар. من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبي. Ооба, ошо туруп койсуң азыр э. Так, карындашым, так, могу сага иксан кылып, орозого белек берип аттык эле. Ошону, ооба, ошону иштеп. Серьезно, серьезно. Мынакей, туугандар, оозду ачып чыктык. Официант кызыбыздын эмоциясын көрдүңүздөр, жүзүнөн жылмаюу кетпей, сүйүнүп калды наушникти алыпчы. Ушинтип орозонун күнүндө, ушинтип элдерге бир аз болсо да жылмаюу тартуулап, ушундай сонун ролик тартып жүрөбүз. Азыр дальше кеттик, курсак тойгозуп, дальше кеттик, туугандар. Дагы бир үч төрттөй наушнигибиз калды, аларды дагы көчөдөн ушундай көрөрмандарды табып берип келели. Кеттик анда. Ассалому алейкум. Кандайсыз, байке? Байке, чарчабай иштеп атасызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Орозого эксан кылып, подарка берип, биздин иштеген, ушинтип суукта иштеген кыргыздарга неме кылып жүрөт элек. Сизге беспроводной наушник. Казак байке окшойт, а? Да. Казак, кыргыз. Всё, сизге ийгилик. Дагы барбы кыргыздар, коллегалар? Коллегалар нет, мында не қазір мында жоқ. А, кыргыздар жокпу башка? А. Жакшыбы, брат? Ден соолуктар? Жакшы. Такси болуп атабы? Шүгүр. Всем подписчикам привет. Короче, туугандар, Москвада мисалы мына 10 жылдан бери иштеп жүрсөм, мен биринчи болуп мынакей казак бир туугандарыбыздын бир эки эле мындай мигрантын көрдүм да, бирөөсүн деле жөн эле как пассажир катары эле жеткизген. Мына экинчи болуп мына казак бир тууганыбызга азыр подарка берип неме кылдык. Тобо, казактар эмнеге бул жака келбейтчи мындай? И так эле биз бул жака келбесе деле казактардын жашоосу жакшы окшойт дейм да, менимчечи. Такыр келбейт, бул жакта көп көрбөйм да. Ошондой. Эсим оду азыр казакмын десем эмне дээримди эле билбей калып атпаймынбы, ошогочу. Казакмын десе эсим болуп. Мынакей, туугандар, азыр AirPods'торду бүт таратып берип, үчөө ашып калды. Азыр кантип беришибизди билбей, сториске киргизип койдук. Эгерде ким могул жерге үч ушулардын жеңүүчүсү ким биринчи келсе, ошолор алып келет буюрса. Мынакей сториске киргизип койдук. Азыр күтүп турабыз ушул адресте. Келгенде бүт жеңүүчүлөрдү чогуу көрөбүз, туугандар. Всё, азыр подписчиктерди күтөбүз. Келсе сөзсүз түрдө бүт баарын көргөзөбүз сиздерге. Академический, а жок, кайсы эле могу эме? Короче, жолду билесиңер да, мынакей могу жерде кетип баратам. Мына азыр жолду көрсөтөм. Аха. Болду. Азыр мен навигатордон карайын, азыр кайсы көчө экен. Могу Второй Новоподмосковный переулок дейт могу жерде. Болду. Все, күтөбүз. Как раз биринчи болуп келет экенсиңер да. Вау, үйдө жатып кийинген шлепкачы, носки. Ишенсеңчи. Болду, күтөбүз. Мынакей, туугандар, урматтуу биздин көрөрмандар, эмоциясын көрдүңүздөр биздин подписчиктердин, а? Шаш тапочкачан да жүгүрүп кетип атам дейт. Мынакей, туугандар, биздин биринчи жеңүүчүлөрүбүз, көрөрмандарыбыз, сүйүктүү көрөрмандарыбыз келди. Валейкум ассалам. Ким жазып атты эле? Шашып келатам шлепка менен. Шлепка менен келатам деп ким жазды азыр? Аны билбейсиң. Силер эмес. Так, бир машинеге бир наушник айтып коеюн. Сүйлөштүк, э? Келаткан. Жок, бир машинеге бир наушник. Мынакей, туугандар, наушник. И жумуш жакшыбы? Таксидесиңерби же каягында? Силер дос болосуңарбы? Жакшыбы жумуш? Ай, молодцы жигиттер азыр. Мынчалык актив болот деп ойлободук эле, киргизе берип. Азыр бирөө шлепкачан кетип атам деп. Молодцы жигиттер, ишиңерге ийгилик. Ооба, орозоңуздар кабыл болсун. Жакшы күндөргө иштеткиле. Экинчи биздин сүйүктүү подписчиктердин дагы бирөөсү келатат, туугандар. Дагы бирөөсүн беребиз. Мынчалык актив болот деп ойлободук эле. Канча мүнөт болду, Асейит? 5 мүнөт болгон жок, а? 5-10 мүнөт болду да. Гетс, кара Гетс менен келиптир. Всё. Онларын айт, чехол калып кетиптир, могу чехолун берип коеюн аларга. Так, оного чехолун неме кылып берип келейин. Ассаламу алейкум. Сиз сосед болот окшойсуз. Ошол деле, а? Ай, молодцы. Шлепкада келдиңиз. Мынакей наушнигиңиз чехолу менен. Рахмат, салам алейкум. Жакшы экен, качествосы өзүбүз текшерип бүт неме кылып көрдүк. Эстеликке жакшы күндөргө иштетип жүрөсүңөр. Ушундай орозоңуз кабыл болсун дагы бир жолу. Всё. Болду. Всё. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй эле Инстаграмда дагы актив ушунчалык жакшы экен. 20 мүнөттүн ичинде эле эки наушникти алып кетти уже. Последнийин киргиздик, бирөө калды. Бирөө калды деп дагы кийинки сториске киргиздик. Жетишкендер жетишип калды, туугандар, жетишпегендер капа болбойсуздар. Өзүңүздөр көргөндөй эле шлепкачан келип, жакын ортодо жашаган биздин подписчиктер да көп экен, алып кетти, туугандар. Последний калды. Келсе, азыр бул биздин жеңүүчүбүздү дагы көргөзөбүз, ошо менен видеону аяктайбыз. Мен качтым. Ассаламу алейкум. Так, мынакей, туугандар, дагы биздин бир подписчигибиз, көрүүчүбүз келди. Мынакей акыркы наушник калды эле. Наушникти берип атабыз. Орозонун күнүндө жакшы күндөргө иштетесиң эми. Мынакей, биздин урматтуу көрүүчүлөр, акыркы наушниктин дагы ээсин таап берип жөнөттүк. Бүт баардыгы довольный болуп, жүзүндө жылмаюу менен наушниктерди алып кетти. Орозонун күнүндө жүздөрүнө кичине болсо да жылмаюу тартылап, жакшы бир видео кылдык деген ойдомун. Жакшы, сөзсүз түрдө видеого лайк басып, комментарий жаза кетиңиздер. Буюрса алдыда мындан да жакшы-жакшы роликтерди тарта бермекчибиз. Баарыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун, туугандар. Ишиңиздерге ийгилик. Дагы бирөө келип калдыбы? Ассаламу алейкум. Жакшы, Кудайга шүгүр. Элки, азыр берип жиберет акыркы наушникти. Мында как раз могул жерге заказга келат. Барсам, видеодо алып калат. Азыр бир аризо менен келип алып кетти акыркысын. Жаңы эле келип кетти. Мынакей, туугандар, айтып атсак дагы бир бала келиптир. Эми азыр стористи өчүрүп коелу. Жетишпей калгандар капа болбойсуздар, туугандар. Ушу менен видеонун аягына чыгалы. Баарыңыздарга ийгилик. Азыр бул жигитти эми чай пай алып берип аласып берет эле. Эгерде ушундай роликтер сиздерге жагып, мындай жүрөгүңүздөргө жакса, туугандар, сөзсүз түрдө комментарийге жаза кетиңиздер. Буюрса дальнейшем дагы ушуга окшогон видеолорду көп-көп тарта бермекчибиз. Андыктан баарыңыздарга ден соолук, эмки видеодо көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.